Ааламдашуу доорундагы үй-бүлө 4-бөлүм. Мен каалагандай бол. Бала жашоого болгон көз карашын аныктап жатып, улууларды карайт. Балдарга таандык келечек жөнүндө ойлоп жатканда, биз муну эске алышыбыз керек. Балдарга өз көз карашыбызды таңуулоо туура эмес. Психология жана адам укуктары жаатында жетишкендиктердин катарына индивиддин эркиндигин таанууну кошууга болот. Эрк эркиндиги көз караштан алганда бала улуулар топтогон тажрыйбадан, ачуудан жек көрүүгө, сүйүүдөн үмүткө, коркуудан шыктанууга чейин азыраак көз каранды болуп калды. Бүгүнкү күнү балдарга жеткиликтүү болгон башка маданияттар менен таанышуу мүмкүнчүлүгү алардын астында жаңы мейкиндиктерди ачат. Сөз улуу адамдын тарбия берүү процессинин четтөөсү эмес. Биздин балдардын келечеги улуулардын бүгүнкү чектөөлөрүнүн таасирине байланыштуу болбошу керек жөнүндө болуп жатат. Белгилүү психолог Алис Миллер «Жөндөмдүү баланын драмасы» деген китебинде белгилегендей, балдар көпчүлүк учурда улуулар өз кезинде ишке ашыра албай калган максаттарды жүзөгө ашыруу үчүн жашайт. Психологиялык кеңеш алууга кайрылган адамдар көбүнчө атасы же энесинин үстөмдүк кылганы. Алар муну жетилгенде гана түшүнүшкөнүн айтышат. Айрымдар бала чакта атасыныкы, экинчилери апасыныкы, дагы бирөөлөрү чоң атасыныкы же чоң апасыныкы болушкан. Атасынын кызы көбүн эсе бир гана бала. Кыз болгон үй-бүлөлөрдө же кыз биринчи же акыркы бала болуп, атасы так ушул кызын анын келечекте пландарын ишке ашырат деп чечкен үй-бүлөдө кездешет. Мындай балдар өз бала чагын өткөрбөйт жана жетилген учурда келечегин өз идеяларына негиздеп пландай алышпайт. Мага эгерде улуулар туура жашаса, инсандыгы калыптана элек балдарына турмушуна болгон жакшы нерселерди берүүнүн эмнеси жаман деп каршы айтышыңыз мүмкүн. Жооп берейин. Субъективдүү баалоолор жана бардык баалоочу пикирлер маданият жана убакытка байланыштуу өзгөрүшү мүмкүн. Экинчиден, үй-бүлөдө алган ата-эненин программалары аркылуу башка элдер жана маданияттарга ар кандай мамиле кылуу адаты жаңы муундарга ачык же анчалык айкын эмес өтүшү мүмкүн. Балдар биздин жарааттарыбызды айыктырат. Ар бир адам жаш кезинде келечекте балдарынан эмнени күтөөрүн элестетет. Марадонага суктанган аталар өз балдарын футбол ойноого жөнөтөт же устаканасында топтолгон тажрыйба жоголбош үчүн балдарын өз кесибине тартат. Белгилүү хевиарист Устюн Декмен мындай учурда балдар улуулардын жарааттарына бинт болот деген. Кимдир бирөө коңшусуна караганда каражаты аз болсо дагы эң престиждүү университетке окутууга жөнөтөт. Кимдир бирөө өмүр бою кыялданган кесипти алууга мүмкүнчүлүгү жок болгондуктан ага баласы аркылуу жетүүгө аракеттенет. Жакшы мисал. Үйлөнүүнү көздөгөн жаштар кыздын энесинин күчтүү каршылыгына кабылышат. Ал жигит керт башын ойлоп жатат. Кыздын бардык акчасын чачып жок кылат. Анын негизги максаты өз энесин камсыздоо. Кызды ал кайын энесине жумшап бергени жатат деп ынандырган. Натыйжада жуптар ажырашып, кыз катуу психологиялык кризиске кабылды. Энеси кеч болсо дагы өз катын түшүндүрдү. Бирок ишти оңдоого кеч болуп калган. Орус үй-бүлөсүнүн жашоосунан мисал. Марина экономикалык кыйынчылыктардан кутулуу үчүн уулу Антонду бизнес жана ишкердик факультетине окууга жөнөтүүнү чечет. Бирок уулу рок-музыка менен байланышууну каалап, апасынын чечимине каршы чыгат. Кырдаал ушунчалык оорлоп, Антон үйүнөн кетип калууну, андан чыгуунун жалгыз жолу деп тапты. Мындай мисал түрк үй-бүлөсүндө дагы болду. Эрмей саксофондо ойноону каалачу. Мугалим болуп иштеген ата-энеси баласы эл аралык укук же юридиканы окуса деп кыялданышчу. Үй-бүлөдөгү талаш-тартыш Эмре саксофонду унутпай, дегустатор болууну чечкенде андан бетер күч алды. Үй-бүлөсү каршы болгонуна карабай, ал өзүнүкүн берген жок. Дагы бир мисал Индиядан. Анил чоң ата чоң энесинин таасири күчтүү болгон патриархалдык үй-бүлөдө чоңойгон жана тентек, өжөр бала болгон. Динчил жана салттарга байланган чоң атасы аны адам болсун деп ууру башчысына тарбиялоого жөнөтөт. Ал адамдын таасири астында Анил анын өлкөсү менен согушкан элдердин баарын каардуу жана агрессивдүү деп эсептей баштады. Себеби ал адам барып турган улутчул экен.
Тилекке каршы ушул сыяктуу түшүндүрмөлөрдү биз ата-эненин программалары аркылуу алабыз. Албетте, улуулар жана балдардын мамилелери таптакыр башкача түзүлгөн үй-бүлөлөр жада калса социумдар бар. Ал жакта баланын каалоолору жана артык көйгөйлөрү дайым эске алынат. Айрым үй-бүлөлөр баланын ушунчалык көзүн карап, өз жашоо образын жана жашаган жерин дагы алмаштырышат. Биздин балдар сак-саламат атмосферада чоңоюшу керек. Балдардын тажрыйбасы жана билими жок. Аны аларга бериш керек. Бир жагынан бул туура. Буга ата-эненин программаларынын маалыматтык түзүмү багытталган. Көпчүлүк энелер баласы үчүн тынчсызданып, ага өзүнө өзү ишенүүгө жолтоо болушат. Өз максатына жетүүгө аракетин жана жөндөмдүүлүктөрүн өнүктүрүүсүнө чектөө коюшат. Биз улуулар инсандык өсүү маселелеринде балага көбүрөөк эркиндик жана багыткана берүү керек экенин эстен чыгарбашыбыз абзел. Мейли, ал булганып алсын, бирок тамагын өзү жесин. Кийимин тескери кийсе дагы өзү кийсин. Ал акылсыз сөздөрдү сүйлөп жатса дагы, ага өз оюн айтууга мүмкүнчүлүк берүү керек. Дайыма өзүн жаап, сөзүн бөлүп, каталарын көрсөтүп турган балдар сак-саламат инсан болуп чоңойбойт. Саламат эмес балалык ушундай эле жетилген куракка өтөт. Чектелген жана жасалма реалдуулукта чоңойгон балдар өмүр бою сырттан бирөөнүн кийлигишүүсүн күтүшөт жана мезгил менен өзүн кармай албай, башкарууга мүмкүн болбой калышат. Көбүнчө кастык жана агрессиянын негизинде так ушундай тажрыйба жатат. Ушул себептен Түркиянын билим берүү министрлиги тарых окуу китептеринен башка өлкөлөр жана элдер жөнүндө жаман ойлорду жаратууга түрткү болуучу айтылыштарды алып таштады. Улуулар ата-эне программалары аркылуу балдарына маданият, жеке жана социалдык тажрыйба бере алат. Бирок бул канчалык деңгээлде болушу керек? Жеке турмушуна үстөмдүк кылууга өтүп кетпегидей деңгээлде. Баланын коркунучтуу жүрүш-турушу жана жашоо образынан кармоо керек. Бирок тыюу салуу жолу менен эмес. Ага чындыкты өз алдынча көрүп, ачууга жардам берүү менен. Бул туура акма. Балдар улуулардын келечеги, заманбап жашоо образы качандыр бир кезде өзгөрөт жана өлбөс, өчпөс баалуулуктарга негиздеп, биз балдарга чындыкты таанууга жардам беришибиз керек. Улуулар өз ишенимдеринин жана азыркы күндөгү түшүнүктөрдүн салыштырмалуулугун түшүнүү менен ушул сыяктуу билимдер балага таасир тийгизбеш үчүн болгон күч-аракетти жумшоого тийиш. Болбосо өз каталарын моюнга албоо, жакшы эмес ниет жана жаман ойлоо адамзатты келечек муундардын жашоосун бузууга түртөт. Жардан алыс түрткөн оюндар же талкаланган тагдырлар. Акыркы күндөрү Кыргызстанда оюн автоматтары жана компьютер оюндарын сунуштаган залдардын, аларга барган жаштардын дагы саны өсүп жатат. Көп жылдардан бери жүргүзүлүп келген изилдөөлөрдүн жыйынтыктарын алсак, мындай оюндар адамдарга эс алуу мүмкүнчүлүгүн бергени менен алардын жашоосу, саламаттыгы жана акыл эсине олуттуу таасир берери аныкталган. Дүйнө жүзүндө оюн автоматтары жана компьютер оюндарын ойноочу борборлор жайылып жатат. Статистикалык маалыматтар боюнча өнүккөн жана өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдө 7 жаштан 18 жашка чейинки ар бир өспүрүм өмүрүндө жок дегенде бир жолу компьютер оюндарын ойногон. Жер шарынын булуң бурчунда адамдар компьютердеги эң жөнөкөй оюндардан тартып, кымбат баалуу PlayStation, Xbox сыяктуу ар кандай оюндарды ойношот. Бул кырдаал Кыргызстанда дагы орун алган. Оюн автоматтарын иштетүүгө мыйзам түрүндө тыюу салынганына карабастан иштетип жатышат. Компьютер оюн салондору Бишкекте өзгөчө кеңири тараган. Мындай залдар көбүнчө көп кабаттуу үйлөрдүн биринчи кабаттарында же жер тирөөсүндө жайгашып, өлкөдө алардын саны көбөйүп жатат. Оюн залдарына кимдер барышат? Бул чөйрөдө изилдеген окумуштуулардын айтуусунда оюн залдарына 10 жаштагы балдардан 40 жашка чейинки курактагы эркектер барышат. Мындай залдарга кирсең, майда өспүрүм балдардан тартып 25-30 жаштагы жигиттерди дагы көрөсүң. Көпчүлүгү бул жакка байма-бай келишет. Алардын мындай жерде кандай сырдуу күч тартып жатат болду экен деп ойлойсуң. Бишкектин орто мектептеринин бирөөсүнүн окуучусу Шамшыбек уулу Белек компьютер оюндарына башталгыч класстан эле берилип алган. Ал оюндар ушунчалык кызыктуу болуп, сыйкыралат. Көп убакыт ойнобой калса, кадимкидей сагынып каларын айтат. Кээде сабактан качып кетип, оюн залына барам дейт Белек.
Бир оюнду баштасам, кийинки турунда эмне болорун билиш үчүн аягына чейин ойноого шашылам. Башка жаңы оюндар пайда болсо, сөзсүз аларды ойношум керек. Студент Айбек Адыров убагында компьютер оюндарынан баштаган. Азыр көп убактысын оюн автоматтарында ойноо менен өткөрүп келет. 2 жылдан бери кумарга кирип кеткенин айтат. Кумарга кирген адам болгон каражатын оюнга коротот. Андай адам башка дүйнөдө жүргөндөй болот. Оюнга акча табыш үчүн кумарпоздор адам өлтүрүүгө чейин барышы мүмкүн. Кумар оюндарына эбегейсиз көп акчалар которулат. Бишкектин оюн автоматтары залдарында жана компьютер оюндары салондорунда баалар оюндун түрү жана убактысына жараша. Оюндун 1 сааты үчүн эң азы 40 сом төлөш керек. Адам кумарга киргенде акча байкалбай кете баштайт. Эгерде жумасына 1 сааттан эле ойносо, 1 жылда 1782 сом чыгаша болот экен. Бирок геймерлерди карап туруп, алар 1 саат менен эле чектелбесине ынанасың. Оюн автоматтарына кеткен чыгымдар компьютердик оюндарга караганда алда канча жогору. Айбек Адыровдун айтымында оюнчу бир күндө 3000ден 5000 сомго чейин коротот. Бул жерге келгендердин көпчүлүгү эле жетиштүү, бардыр адамдар эмес. Ошондуктан оюн автоматтары жана компьютер оюндарына берилүүнү баңгизаттарга берилүү менен салыштырууга толук негиз бар. Оюнга берилүү өлүм менен аякташы ыктымал. Кыргыз Славян университетинде иштеген психолог Анара Түленова оюнга көз карандылыкты оору деп эсептейт. Оюнчуларды ал 2 топко бөлөт. Биринчи топтогулар берилип кетпейт. Ал эми экинчи топко киргендер оюнга берилип, көз каранды болуп калат. Оюнга берилүүдөн жапа чеккендер утуш жөнүндө гана ойлонуп, убакыттын кандай өткөнүн, ачка болгонун дагы байкашпайт. Бир нече сутка катары менен ойногон адам артериялык кан басымынын жогорулап кетишинен каза болуп калышы ыктымал. Оюнга көз карандылыктан жапа чеккен адамдар жаш курагына карабастан сөзсүз түрдө психологдордун жардамын алышы керек. Компьютердик оюндардан көз карандылыктын эң коркунучтуу натыйжасы адамдык сапаттын деградациясы. Себеби оюнпоздор өз кумарын кандыра албай калган учурда ачуулуу, чың тийбес болуп калышат. Аларга оюн гана канааттанууга алып келет. Компьютердик оюндардан көз каранды болгон адамдар коомдо жашоо жөндөмдүүлүгүн жоготушат. Алар үй бүлөлөрүндө акчанын айынан чыр-чатак көп чыгат. Чыныгы турмуш аларга кызыксыз көрүнөт. Аларга виртуалдык дүйнө алда канча кызык жана түшүнүктүү. Ал жакта баардыгы мүмкүн. Оюнчу эрежелерди дагы өзү аныктайт. Оюнпоздорго жардам бербесе, адам коомунан чыгып, жапайы болуп кетиши мүмкүн. Компьютер оюндары кылмыштуулуктун себеби. 2004-жылы Улуу Британияда жүрөк титиреткен трагедия болду. 17 жаштагы Уан Лептан таанышы 14 жашар Стефан Пакерди сейил бакка алып барып, муздап салган. Сот процессинде өспүрүм өз кылганын компьютер оюндарынын таасири алдында болгонун билдирген. Тергөө учурунда Уоррен Леблан Манхунт оюнунун фанаты экени аныкталган. Ал оюнда балта, бычак менен куралданып, адамдарга аңчылыкка чыгат. Бул трагедия өспүрүмдүн психикасына компьютер оюндары кандай таасир берерин ачыктады. Психикасы оюнда жабыркаган адамдар монитордон көргөнүн чыныгы жашоодо кайталабай коюуна эч ким кепилдик бере албайт. Окумуштуу психологдун пикиринде зомбулук жана өлтүрүү элементтери камтыган компьютер оюндары өспүрүмдөрдүн агрессиясын өстүрөт. Көп адамдар компьютер оюндары кылмыштуулуктун себептеринин бири деп эсептешет. Бишкектеги номер 69 орто мектебинин окуу бөлүмүнүн башчысы Айнура Маткеримова оюндар адекваттуу эмес жүрүш-турушту пайда кылаарынан көмөн санабайт. Мектепте окуучулар кээде ошол оюндардын каармандарын туурап мушташышат. Өспүрүмдөр оюнга акча табуу үчүн уурулукка дагы барып жатышат. Майда уурулук олуттук кылмышка алып келиши толук ыктымал. Жашоодо ак кара болгон сыяктуу эле компьютер оюндары адамдарга пайда алып келиши дагы мүмкүн. Мисалы, логикалык оюндарды ойногон өспүрүмдөрдүн акыл эси жакшы өсөт. Батыш өлкөлөрүндө бир катар оюндарды оюн терапиясында колдонушат. Мисалы, баңгизаттар же алкоголго көз каранды адамдарды оюн менен алаксытышат. Батыш врачтары кары адамдардын эс тутумун жакшыртуу үчүн атайын адаптацияланган оюндарды сунушташат. Демек, биз жөн гана кандай оюнду, качан ойноо керектигин билүүбүз керек. Ошондуктан, эгерде адамдар акча сарптоодон башка пайдасы жок компьютер оюндарынан алыс болуп, эс алуу үчүн оюндарды ойносо эч зыяны болбойт.
Жакшылык кылсаң жүрөгүңдө тынчтык орнойт. Ар бир ата-эне өз баласы жакшы адам болуп өссө экен дейт. Жакшылык кылуу керектөөсү ар бир адамда жашоосу керек. Себеби ал адамдын бактылуу болуу мүмкүнчүлүгүн аныктайт. Жакшылык жасалган адам үчүн дагы, жасаган адам үчүн дагы кубанычтын булагы болот. Сууга ташталган таштан тараган толкун сымал бир жакшы иш дагы көп жакшылыктарга түрткү берет. Жашоодо бакыттын жашыруун мыйзамдары бар. Кубаныч жана канааттангандыкка алып барган жолдордун бири бөлүшүү жана берүү жөндөмдүүлүгү. Берүү, бөлүшүү жана ал процесстен ырахат алуу, бакытты сезүүгө жакындоо. Алгач психологиянын жашыруун мыйзамдары жөнүндө сөз кылалы. Адам эмне гана кылбасын, анын кылган иштери жашоосуна сөзсүз чагылат. Жакшылык кылган адам жооп катары жакшылык алат. Психологияда мындай кайтарым байланыштын принциби белгилүү. Жакшылыкты материалдык жардам менен гана чектөөгө болбойт. Бирөөгө жылмаюу, гүл берүү же жагымдуу сөз айтуу дагы жакшы иш. Жакшылык аны жасагандар менен келишим түзгөндөй болуп сөзсүз кайра кайтып келет. Бирок жакшылык жасоону каалоо сизден кетпеш үчүн сиз чын жүрөктөн жасашыңыз абзел. Сүйүктүү болгусу келген адам алгач сүйүүнү үйрөнүшү керек. Мактоону күткөн адам бирөөнү мактоону үйрөнүшү керек. Жакшылыкты жакшы көргөн адам сөзсүз ага жолугат. Күндөлүк турмушта адамдардын башкалар үчүн көп жакшылык кылганы, бирок ыраазычылык албаганы жөнүндө арызданганын угабыз. Бул адамдардын жаңылыштыгы, алардын мактоону күткөнү. Жакшы иштер ансыз деле байытат. Изилдөөлөр көрсөткөндөй, жакшы иштер адамдын мээсинде бакыттын гормону иштелип чыгуусуна түрткү болот. Жакшылык жасаган адам сергектик жана күч-кубатталып, коомдун ишеничине ээ болот. Дагы жакшы иштерди жасоого энергия алат. Жакшы иштерди эмне үчүн жасоо керек? Адам жакшы иштерди баарынан мурда өз үчүн жасашы керек. Себеби жакшылык кылуу жүрүш-туруштун позитивдүү моделинин милдеттүү компоненти. Экинчиден, адам жакшы иштерди башкаларга жардам берүү, ага рахат алып келгени үчүн жасайт. Мында башкы принцип жасап унутуп калуу. Оң кол сол кол менен бергенин билбейт. Адамдын эгосу буга макул болушу кыйын. Себеби көбүнчө жакшылык жасаган адам ал жөнүндө бүткүл дүйнө билишин каалайт. Мактаныш үчүн альтруизм жакшы иш деп саналбайт. Мактоо үчүн жакшы иш жасаган адам мактоо укпай калса канааттанбайт. Чынында жакшылык адамдын өзүнө өзү жасаган белеги. Жакшылык үчүн акы көз ирмемчи. Ал жакшы иш берген рахат. Элде аккууга жетүү үчүн тоокто аяба дейт. Бул макалга төп келген жакшылык пайданы күтүүнү билдирет. Ошондуктан пайда алуу мүмкүнчүлүгү жок болсо, жакшылык жасоону чын дилден болбогону билинип калат. Балага адамдарга жардам берүү жана жакшы иштерди жасоо керек экени жөнүндө айтканда, жакшы иш жасаганда аны эч ким билбесе, ал идеалдуу жакшы иш деп сөзсүз баса белгилөө керек. Жакшылыкты үйрөнсө болот. Адамда эки башталыш бар. Жакшы жана жаман. Адам төрөлгөндө периште болуп төрөлөт деген туура эмес. Анын жакшы дагы, жаман дагы иштерди жасоо адаты болот. Биздин жардам берүү, жакшылык жасоо, мээримдүүлүк жана адамдарды сүйүү потенциалыбыз бар. Ошондой эле бизде эгоизм, бири-бирибизди урматтабоо, пайда табууга умтулуу, агрессивдүүлүк дагы мүнөздө. Бала актайбыраак. Ага жакшылык өстүрүп, терс сапаттардын өнүгүүсүн алдын алууга болот. Баланы тарбиялоодо оң жана терс сапаттарды бала жалпы жүрүш-туруш маданиятынын бөлүгү катары кабыл алаарын эстен чыгарбоо зарыл. Баланын оң сапаттарын өнүктүрүү анын өзү үчүн дагы, коом үчүн дагы оң натыйжа берет. Айрым ата-энелер менин балам жамандыкка каршы тура алышы керек, бергенди гана эмес, алганды дагы билиши керек деп ойлошот. Мындай ойлор жаңылыштык. Себеби жогоруда айтылгандай жакшылык жасоо өзү эле жетиштүү канааттануу. Жакшылык кылган үчүн мактоо же акы күтүүнү балага үйрөткөндүн ордуна жардам берүү жана жакшы иштерди жасагандан рахат алууну үйрөтүү керек. Адамдын мээси бакытты сезүү жөндөмүнө ээ. Эгерде мээге ордуна эч нерсе сурабастан жардам берүү жана жакшы иштерди жасаганда бактылуу болуу көрсөтмөсү берилсе,
Жакшы иштерди аткарганда мээ бакыт гормонун иштеп чыга баштайт. Демек, биз өз мээбизди жагымдуу нерселерден, адамдарга жардам берүүдөн, жакшылык жасагандан рахат алууга үйрөтүшүбүз керек. Эгерде биз астыбызга жүрүш турушунун өзгөчөлүгү, жакшылык жасоо болгон муунду өстүргүбүз келсе, балдардын көз алдында жакшы мисал болушубуз зарыл. Айланасында болуп жаткан бардыгы балдардын мээсине видео тасма катары жазылып калат. Жакшылык, өз ара жардамдашуу атмосферасында тарбияланган баланын ата-энеси жакшы жүрүш турушту моделин ишке ашуунун мисалы болуп калат. Жана ал бул модельдерди эстеп калып, аларды кайталайт. Балдардын эмпатия сезимин, башкача айтканда, жакындарынын сезимдерин жана муктаждыктарын түшүнүү жөндөмүн жоорлатууну өнүктүрүү кыйынчылыкка туш болгон адам эмне сезерин билүүгө жардам берет. Мындай жагдайдагы адамга жардам берүү зарылчылыгын түшүнүүнү өрчүтөт. Баланы кичинесинен жакындарын урматтоону, сыйлоону, кошо көрүүгө, муктаж адамга жардам берүүдөн рахат алууга үйрөтүү зарыл. Мындай бала чоңойгондо жаман иштерге баруудан алыс болуп, башкалардын кыйынчылыктарына жана кырсыктарына кайдыгер карабайт. Баланы жамандыктан кантип коргоого болот? Айрым ата-энелер жакшы иштерди жасаганга көнгөн баланы көп алдап, жумшап алышат деп тынчсызданышат. Ооба, азыркы дүйнөдө адепсиздик жана оройлук татыктуу эсептелингендиктен баланы жакшы, адептүү, ойлонгон адам кылып тарбиялоо оңой эмес. Ошол эле учурда жашап жаткан мезгилдин талабын ээрчибей, баланы чындык, жакшылыкка үйрөтүү эң башка экенин унутпашыбыз керек. Себеби бүгүнкү күнү балдар биздин коомдун келечеги. Айрым үй-бүлөлөр бул дүйнөнүн туруксуздугунан балдарын коргоо үчүн, аларды алданып калбашы үчүн адамдарга ишенбегиле деп үйрөтөт. Бала ар бир адамдан шектенип, кандайдыр бир арам ой күтүп, адамдардан уулактап, түнк болуп калат. Эгерде үй-бүлөдө адамдардын кемчиликтери же жаман сапаттары жөнүндө көп сөз болсо, мындай үйдө балдар башка баланын катасын дайым көргөн адам болуп чоңоет. Албетте, биз балдарды адептүүлүк издөөгө, өз укугун коргоого тарбиялашыбыз керек. Бирок бул көндүмдөрдү үйрөтүп жатып, жалпылоого берилбешибиз зарыл. Эч кимге, жада калса өз атаңа дагы ишенбе деп үйрөтүү балага көп бактысыздыкты алып келет. Адам жашоосунда адилетсиздикке туш болгонуна карабай, балдарды идеалдардан баш тартпоого үйрөтүү керек. Бала ага жасаган жамандык жана адилетсиздикке так өзүндөй жооп берүү керек эмес экенин жакшы түшүнүшү керек. Биз балдарга жакшылыкка жакшылык менен, ал эми жамандыкка жооп бербөөнү үйрөткөн жүрүш-туруш моделин беришибиз керек. Иса пайгамбар жөнүндөгү насыятты эстейли. Ал окуучулар менен жолдо келе жатса, алдынан анын душмандары чыгат да, аны кордой башташат. Иса пайгамбар аларга жакшы сөз менен гана жооп берет. Окуучулары эмне үчүн ал мындай кылганына таң калышат. Кордоого жакшылык менен жооп бердиң. Сенин жүрүш-турушуң бизге түшүнүксүз. Иса пайгамбар мындай деп жооп берет. Адам жанында эмнеси болсо ошону берет. Менин башка эч нерсем жок болчу. Бул жашоонун жашыруун мыйзамдарынын бир мисалы. Урук кайсы дарактын даны болсо, ошонун мөмөсүн берет. Адамдын бардык аракети анын ички потенциалын чыгарат. Өз балдарынан жакшы, калыс жана асыл адамдарды тарбиялоого умтулуу менен ата-эне сөзсүз алардын баласы бул замандын ырайымсыз шарттарында кандай жашайт деп тынчсызданат. Себеби биздин мезгилде жамандык менен адилетсиздик ой жеткис чектерге жетти. Мындай шартта баланы жакшы адам кылып тарбиялоо бир топ эле оор. Ошондуктан ата-энелер балдарына көңүл буруп, аларды калпыс кадамдардан коргоп туруусу керек. Жамандыкты пропагандалоо зор ылдамдыкта жайылып жатат. Ал жалтыраган, өзүнө тарткан каптамада көрүнүп, көпчүлүккө каалоо жараткан объект болуп калды. Тамеки, алкоголь, баңгизаттар сыяктуу тез өтмө ырахат тартуулаган башка адаттар балага жакшы көрүнүшү мүмкүн. Себеби жакшы иштин натыйжасы дароо көрүнбөйт. Аны эң чыдамкайлар гана сезе алышат. Натыйжаларын көрбөгөн бала тез өтмө ырахатка тартылып кетиши ыктымал. Балдарды коргоо үчүн аларды өзүн-өзү көзөмөлдөө механизмин иштеп чыгууга үйрөтүү, өз ойлорун жана каалоолорун тестке салууга көндүрүү керек. Бала өз жакшы иштеринин жемишин көрбөсө дагы,
туура иш кылууга үйрөнүшү зарыл. Чыныгы бакыт жана канааттангандык жакшылыкта гана камтылган. Биз өз үйүбүздү жакшылык менен, мээримдүүлүктүн очогуна айлантышыбыз керек. Эгер бала өз үйүнүн жылуулугун жана тынчтыгын сиңирип алса, бузукулук ага кызыксыз болуп, ал жакшылык менен жамандыкты оңой айырмалай алат. Ницшенин мындай деп айтканы бар: мени сындыра албаган сокку мени күчтүүрөөк кылат. Чынында эле, эгер адам коркунучтарга туруштук бере алса, ал күчтүү, чыдамдуу, бекем болот. Бала эч качан бош калбашы керек. Үй бүлө ар бир адамдын жашоосунда эң чоң роль ойнойт. Үй бүлө бул тегерегинде дүйнө айланган ок. Адам үй бүлөдөн жашоого күч кубат жана энергия алат. Үй бүлө адамдын дүйнө таанымы, негизги жашоо көз караштарынын пайдубалын түзөт. Алар кийин мектепте калыптанат. Үй бүлө адам башкалар менен бөлүшкөн энергия жана жылуулуктун башаты. Менин үй бүлөм кадимки эле грузин үй бүлөсү болгон. Мен бала кезде бизде бир нече муунду бириктирген чоң үй бүлөлөр көп эле. Мындай үй бүлөлөрдүн белгилүү артыкчылыктары, ошондой эле кемчиликтери дагы бар. Чоң үй бүлөлөрдө улууларды урматтоо сезими абдан өнүккөн. Бул улууларга дагы оң таасир берет. Алар балдардын көзүнө жаратылган образга дал келүүгө тийиш. Чоң үй бүлөнүн ар бир мүчөсү балага өз тажрыйбасынын бир бөлүгүн берет. Аларда салттар муундан муунга өтүп келет. Менин апам доктор, атам инженер болушкан. Мен апамдын ата-энесинде чоңойгом. Тайыным дагы доктор, таятам юрист. Университетте укук профессор болчу. Таята тайыным Грузиядагы белгилүү үй бүлөлөр Церетели жана Абашидзенин тукумдары эле. Бул интеллигент үй бүлөлөрдөн Грузиянын белгилүү саясий жана коомдук ишмерлери, илимий изилдөөчүлөрү, педагогдор жана адабиятчылары чыккан. Алар Грузияда 1918 жылдан 1921 жылдары көз карандысыздык алуусуна зор салым кошушкан. Заманбап үй бүлөлөр ата-эне жана балдарынан турат. Чоң үй бүлөлөр дээрлик калган жок. Бул мезгил жана жаңы жашоо шарттарынын талабы. Баланы тарбиялоодо атасы да, энеси дагы зор роль ойнойт. Бирок энесинин орду өзгөчө. Себеби тарбиялоонун негизги жүгү энесине жүктөлөт. Бала үй бүлө үчүн чоң жоопкерчилик. Баланын инсандыгы үй бүлөдө калыптанат. Ошондуктан ата-энесинин жүрүш-турушу эң маанилүү. Бала улуулардын жүрүш-турушун туурайт. Жеке үлгү дагы чоң мааниге ээ. Жада калса ууру дагы уурдоо жаман экенин билет. Ал баласы ууру болушун каалабайт жана уурдоого болбойт деп түшүндүрөт. Бирок өзүнүн жеке мисалы менен тескерисинче үлгү көрсөтөт. Бала болсо жүрүш-туруш моделин өздөштүрөт. Биринчи иретте зор жоопкерчилик. Уулум президент болуп шайлангандан кийин көп нерсе өзгөрүлдү. Биздин үй бүлөгө көңүл бура башташты. Бизге кызыккандар көбөйдү. Ошондуктан жоопкерчилик дагы жогорулады. Биз эл үчүн оң таасирдүү үлгү болушубуз керек. Биздин каталарыбыз кечирилбейт. Биздин тарапташтарыбыз дагы, каршылаштарыбыз дагы көп. Бул биздин жашоонун бир бөлүгү. Михаил бала кезинде эле лидерлик сапаттарын көрсөтө баштаган. Бирок биз аны президент болот деп деле ойлогон эмеспиз. Себеби анда Грузия көз карандысыз өлкө болгон эмес. Уулумду тарбиялап жатып, мен ага тандоо укугун берүүгө аракет кылчумун. Мен ага кандай болгондо жакшы жана туура болорун айтсам дагы, акыркы кадамды ал өзү жасачу. Менимче балдарга эркиндик берүү керек. Ошондо гана бала өз жасагандары үчүн жоопкерчиликти сезет. Михаил кичине кезинде эле ага эмне керек экенин билчү жана өз максатына дайыма умтулчу. Улам чоңойгон сайын максаттары өзгөрдү. Бирок ал бардыгын дайыма акыл эсине таянып жасайт. Кээде уулум менин эркиме каршы болушу мүмкүн. Бирок аныкы туура болуп чыгат. Мындай кырдаал көп болот. Ошондуктан мен уулума ишенем. Ал дээрлик бардык учурда туура жасайт. Менин ыкмам өтө эле жөнөкөй. Бала эч качан бош болбош керек. Окуу биздин артыкчылыктуу ишмердигибиз эле. Ал сабактарын окуп, спорт менен машыгып, чет тилдерди үйрөнүп жана ойноого убакыт тапчу. Менимче бала ар мүнөт сайын жаңы нерселерди билиши керек. Ошол эле учурда акыл эсин ашыкча жүктөбөш керек. Ал кадимкидей эле бала болчу. Футбол ойногондо велосипед тепкенди жакшы көрчү. Мектепти аябай жакшы көрчү.
сабактарын рахаттануу менен окучу жана эч качан калтырчу эмес. Ойногондо аябай ызы-чуу салчу, ар кандай тентектиктерди жасачу, бирок олуттуу жана жыйынтыктуу дагы боло алчу. Михаил дайыма бир нерсе ойлоп таба берчү. Оюнчуктардын модельдерин ойлоп таап, бир нерселерди узанып, чаптап эле жүрчү. Мектепте окуп жүргөндө коомдук иштерге активдүү катышчу. Бардык жерде өзүнүн лидерлик сапаттарын көрсөтүп келген. Спектакль, кино коюуга, оюн мелдештерге катышчу. Анын жашоосу абдан кызыктуу окуяларга каныккан болчу. Дайыма жакшы окучу. Биздин мамилебиз өзгөргөн жок. Болгону сейрек көрүшүп калдык. Бирок тез-тез телефон чалышып турабыз. Мен анын маанайын үнүнөн билем. Бир нерсеге тынчсызданганы же капаланганын. Бирок азыр мен ага жардам берүү мүмкүнчүлүгүм жок. Окуялар ушунчалык тез өнүгүп, эмне болуп жатканын түшүнгөнгө убакыт жок болуп жатты. Биз аябай көңүл коюп, бардык окуяларды карап отурдук. Уулум 1995-жылдан тартып саясатка активдүү аралашты. Ал жана анын үй-бүлөсү үчүн саясат жашоо маңызы болуп калды. Биз чыңалган ритмге көнүп калганбыз. Бирок ал күндөр бүткүл Грузия үчүн өзгөчө болду. Революциядан мурунку жыл өлкө үчүн абдан оор болду. Коомдо нааразычылык күчөп, өзгөрүүлөр болушу керек эле. Бирок оппозициялык кыймылды баштаган лидер жок болуп жаткан. Мындай лидер менин уулум болуп калды. Албетте, ал жалгыз эмес болчу. Анын санаалаш, күчтүү командасы бар болгон. Биз абдан толкунданып жаттык. Бир калпыс кадам бардыгын бузушу мүмкүн болчу. Тагдыр ташы менин уулума ооду. Революциянын жеңиши күжүрмөн эмгектин натыйжасында мүмкүн болду. Эл, армия, полиция революция тарапка өтүп, өкмөттү эч ким колдогусу келген жок. Революция оппозиция үчүн дагы, эл үчүн дагы чоң тобокелчилик болду. Грузиянын эли тобокелчиликке салып жеңишке жетти. Ошол учурда бүткүл элдин духунун биримдиги күчтүү сезилип турду. Массалык оппозицияларга чоңу, кичинеси дебей катышып, бардыгы оппозицияны колдошту. Бизди жеңүү мүмкүн эмес болчу. Мен жеңиштен күмөн санай алмак эмесмин. Бардыгына оптимизм менен көз салып турдум. Уулума ишенгем. Чынында кандай окуялар болгонун билгенде менин оптимизмим ашыкча экенин түшүндүм. Бирок сабырдуулугуман жазган жокмун. Михаил эмне кылып жатканын билет деп өзүмдү жооткотуп жаттым. Мен уулум кан төгүүгө барбай турганын билгем. Адам өмүрү эң кымбат. Менимче Михаил бийликке келгенден бери өлкөдө көп позитивдүү жылыштар болуп жатат. Өлкөдө чоң өзгөрүүлөр болду. Алар күн сайын билинип жатат. Баары тегиз эмес. Бирок ката кетирүүдөн эч ким сактана албайт. Эч нерсе жасабаган адам гана ката кетирбейт. Мен уулум мамлекет менен элге зыян келтире турган улутту ката кетирбейт деп ишенем. Күткүлө, биз пингвиндерди алып бара жатабыз. Алло, сизге телевизор керекпи? Жок, анда күткүлө, биз аны алып кетебиз. Коюндордун үйүбү? Жок, анда эмне кулактары көрүнүп жатат. Алло, сиздерде Пушкин барбы? Ооба. Эмне кылыш керек экенин айтып койгулачы. Биздикине жин тийсе керек. Китептен секирип чыгып, текчеге чуркап жүрөт. Биздин көпчүлүгүбүз жок эле дегенде бир жолу телефондон ушундай маанисиз сүйлөшүүлөрдүн катышуучусу болгонбуз. Андан кийин чалууга жооп бергенибиз өзүн келесоос эссе. Чалганы ичи түйүлгөнчө каткырат. Адамзаттын тиричилигине телефон байланышы киргенден тартып, жаш тамашакөйлөр техникалык жаңылыкты шакабалоо каражаты катары пайдалана башташты. Дүйнөнүн ар кандай өлкөлөрдүн изилдөөчүлөрүнүн пикири боюнча телефон тамашакөйү эреже катары 11-ден 15 жашка чейинки курактагы өспүрүм. Көпчүлүк учурда эркек бала, тагыраак айтканда эркек балдар. Телефондон шакаба чегүү үчүн компания керек. Жалгыз күлгөн көңүлсүз жана бирөөлөрдүн астында өз тамашакөйлүгүн жана эр жүрөктүүлүгүндү көрсөтө керек да. Шакабанын ритуалы жөнөкөй. Бир баланын үйүнө улуулар жок кезде чогулуп, бир номерди терип, ишенимдүү, көбүнчө өзгөртүлгөн үн менен биринчи бейкүнөө суроону берүү. Күтүлгөн жоопту укканда көптөн күткөн башкы сүйлөмдү айта салуу. Статистика боюнча чанда гана курмандык дароо татыктуу жооп кайтаралат. Психологдор өспүрүмдөрдөн эмне үчүн минтип тамашалайсыңар деп сураганда стандарттуу жооптор: жөн эле, шакала чегели дегенбиз, көңүлүбүз чөгүп турган жана башка. Изилдөөчү Михаил Алексеевич баары мынчалык жөнөкөй эмес.
Эреже катары балдардын шакаласынын курмандыктары телефонду алган улуулар. Ошентип сүйлөшүү учурунда бала улуу адам коммуникациясы жүрөт жана жеңүүчү тарап бала болот. Ал кырдаалдын сценарийин түзөт. Улуу адамды келесүү абалда калтырып, улуулардын аймагында утушка ээ болот. Башкача айтканда, телефондон шакалалоо баладан көп учурда анын оюнча акылсыз, жагымсыз жоруктарды талап кылган улуулардан өзүнчө кек алуу. Колун, бутун, мойнун жуу деп бүтпөгөн талаптардан тажаган өспүрүм мындай диалогторду ойлоп табышы мүмкүн. Силерде суу барбы? Ооба. Анда бутуңузду жууңуз дагы жатыңыз. Ал эми ата-энеси ит багып алууга тыюу салган бала кайра чалып, мындай тажатуу менен кек алышы мүмкүн. Бардык улуу мундун атында кокустан туш келген адамдан «Алло, үй жаныбары керекпи?» Кезектеги жаны кашайган, «Жок» деген жоопко бейгинүү үн менен «Телефонду койбогулачы? Бутум менен номер терген оңой дейсизби?» Психологдор өспүрүмдөрдүн телефондон шакалоого мынчалык кызыкканынын башка себептерин дагы аныкташкан. Алар бул кубулуштан баланын уруксат берилгенден чегин изилдөө, оор турмуштук кырдаалдардан чыгууну үйрөнүү, өз мүмкүнчүлүгүн байкоо аракетин көрүшөт. Телефондон шакалоо чоңоюп келе жаткан макоолордун акылсыз көңүл ачуулары эмес, улуулардын дүйнөсүнүн эң таасын эмоциялары, каардангандык, күлкү, боорукердик менен таанышуу деген пикир дагы бар. Бирок кандай гана болбосун, телефондон шакалоо дагы деле жашап жана өркүндөп жатат. Китеп балдар дүйнөсүндө. Чоңдор сыяктуу эле балдар үчүн китеп бул тышкы дүйнөгө эшик. Адам ал эшикти ачканда өз ички дүйнөсүн байытууга мүмкүнчүлүк алат. Баланын тажрыйбасы жок. Ал кантип жашоо жана бул дүйнөгө кантип бактылуу болуу жөнүндө билимдерди издейт. Ал өз коркунучтарын жеңүү үчүн жол табат. Анын фантазияларынын дүйнөсү ар дайым байып турат. Баланын туура жүрүш-турушунун калыптанышы үчүн анын жашоо багытын түзө турган керектүү маалыматты алуусу зарыл. Бала көп нерсеге тууроо жолу менен үйрөнөрүн унутууга болбойт. Атасы же энеси китеп окуп жатканын көргөн бала аларды туурай баштайт. Бирок бул жерде эң маанилүү аспект бар. Китеп окуу сиз балаңызга бөлгөн убакытты кыскартышы керек. Үй-бүлөдө чогуу китеп окуу баланын өнүгүшүнө таасир берет. Атасы же энеси баланы кучактап, жатаарда китеп окуп бергенде эмне болорун карасаңыз, бөбөк ата-энеси аны менен алектенгенине бактылуу. Сиз аны кучактап отурганыңыз, жакшы көрөрүңүздү далилдеп, баланын эмоциялык керектөөлөрүн канааттандырат. Бирге китеп окуунун аркасында бала китепте айтылгандарды кубаныч менен кабыл алат. Чогуу окугандарды талкуулоодон сиз балаңыздын сезимдерин, ойлорун, кайгысы жана проблемаларын түшүнө аласыз. Кичинесинен эле баланы китеп окууну сүйүүгө көндүрүү келечектеги анын бактылуу жана ийгиликтүү жашоосунун негизин түзөт. Чогуу китеп окуу баланын тилин жана сүйлөөсүн өрчүтөт. Бала өз ойлорун жана сезимдерин туура бере алат. Китептерди чогуу сатып алуу, баланын тандоосун эске алуу, анын китепке кызыгуусун күчөтөт. Мектеп жашындагы балага сабагын окууга тикелей жардам көрсөтүүнүн ордуна ага тиешелүү темадагы китептерди сунуштоо пайдалуураак болот. Бул өз алдынча окуу жана китеп окууга умтулууну өнүктүрөт. Балдар чоңдорду туурашат. Ошондуктан эң жакшы тарбия берүү бул өзүн өзү тарбиялоодон баштоо жана туура жүрүш-туруш үлгүсү болуу. Биз баланы урматтоого тийишпиз. Анын дагы жеке укуктары жана эркиндиктери бар экенин, анын уникалдуу жана өзгөчө экенин унутпашыбыз керек. Баланы тарбиялоодо эң башкысы сүйүү жана мээримдүүлүк, жакшы үлгү, өзүн жагдайга жараша алып жүрүүнү билүү. Ошол эле учурда ар бир баланын реакциясы ар башка болушу мүмкүн. Ар бир бала өнүгүүнүн белгилүү бир этаптарын өткөнүнө карабай, аларды өтүү убактысы ар бир баланыкы ар кандай. Ошондуктан балаңызды башка балдар менен салыштырбаңыз. Балага чоңдорго жасагандай эле урматтоо менен мамиле кылыңыз. Учурдагы окуялар жана кырдаалды акылга сыярлык түшүндүрүүгө аракет кылыңыз. Бул балдар менен жакшы мамиле түзүүгө жардам берет. Алар биз билгенден көбүрөөк билишпейт. Ошондуктан биз алардын кетирген каталарына сабырдуулук менен карашыбыз керек. Балдарыбызга убакыт бөлүп, алар менен бирге ойноп, китеп окуп, алар өздөрүн сүйүктүү жана маанилүү сезишине мүмкүнчүлүк беришибиз зарыл.
Мен бардык ата-энелерге бул татаал, бирок жагымдуу милдетти аткарууда ийгиликтерди каалайм.